Боке, чыдап берип коеюн, акыркысы өзүңсүң. Жакшыларым, барсыңбы, жайышкан бизге кучакты. Ой, Жамайка менен жылдызды жамы журтум узатты. Чике жан атам бери байкасам, уу тилдерин агытып, ушу кыздары кычашты. Эй, мага жуп болгон ушул изатпы, бул эми жулмалап мени тытатпы? Ай, туру жаралганы кыз киши жакындаткан узакты. Бүгүн колума конду сулуу кыз, колдоноюн бул чакты. Төбөлөшүп айтышсаң, төбөңдөн куюп бурчакты. Бу сен жалтанбаган кыз элең, ику жаясың кандай тузакты. Эй, эрке кызы элимдин, кээдең эркектен бетер теминдин. Бу кой коюп назик болсоң да, котуру бар кебиңдин. Койдой кырып барысын, сен кой деген сайын элирдиң. Ат кыйсың дайым болотту, артыңа качан чегиндиң? Деги кандайынан болсо да, бүгүн катындан келбейт жеңилгим. Ой, өзүңдөй жарык ас жылдыз, өзгөчөсүң ак жылдыз. Азыр бизде көп дечи лампочка, билгенге сенсиң нак жылдыз. Ошоң изатым келген турбайбы, ит менен истеп таптыргыз. Ой, изат, булу жакындап айтыш калганда, жарыгым, сени түш көрдүм. Жай түш эмес, кантейин, жайылдым да бүктөлдүм. Оболку концерттегидей бул ирет ойгонуп кетпей бүткөрдүм. Айтор, ошол түшүмдө сырдакана өзүңдү сыйлаганга ашыктым. Салаңыздан бек тутуп, сабындай болгону кашыктын. Сайрашың жандан бөлөк деп, саамайың сылап жатыпмын. Айтор, өзүңдү түштө көргөндө, изат, өзүмө батпай ташыпмын. Чер токойду кыдыртып, чериңдиң абдан жазыпмын. Ал тургай Ахматбек экөөң чыга албас хан теңирдин ашыпмын. Ырасын айтсам, ошондо ыраазы болуп, негедир рахмат айтып атыпсың. Эй, изат, эмиң узартпай бердим кезекти, улансын сенден оючу. Эң аян деп билем түшүмдү, алдыдан иштер болуучу. Түшүнбөй турмун түшүмдүң, ой, изат, түшүнсөң өзүң жоручу. Түш оңолгон иш оңолот дечи. Андай зат. Күн жүздүү элим арыбада гүлгө айланткан бүчүрдү. Эркелеп ырдай беребиз, эл колдоп турган үчүнбү? Жанымдагы болотум, жалган түш көрүп айтышта, бул жаман жорук күтүмдү. Чыгараң албай бүтүмдү, чыгарба түштөн күчүңдү. Сулуугаң эмес, болотум, сен ошо суу кайткыныңа түшүндүң. Коз кепти таштайын, анда котур кептен баштайын. Жоругу бузук балаңа мен жообум турат даптайын. Тикенден ачуу тилиң бар да, тирешкен кызга жиниң бар. Өзгөчө жолду тандаганда өзүңдүн тапкан диниң бар. Таш аттын жиндисин калайык тарбиялар, о, кимиң бар? Чынын айтсам, бул бала чыкпадың иштен эмненин? Келгениң деген калаага кептерим укпай сен менин. Аралашпай көп бизге даң айылдың эле дегдедиң. Токтотуп жылкычылыктың азыр тоок болдуң эрмегиң. Журтума далил катары неге жумурткаң ала келбедиң? Бул тоолуктап эле жүрөбүң ошо тоокторунун кемдерин. Боке, түптү элге тартуула сен түгөнбөс ырдын кендериң. Табылбасаң арада, тартылбасаң калаага, ошо талаада калар, о, эмгегиң. Түркүнүн айттым ойлордун, түшүнсөң, бокең ойгонгун. Түйшүгүн тооктун тартпастан, түшүңдү мага айтпастан да түш көрө бербей ойгонгун. Түйшүгүн көтөрсөң боло, а көрө түйшөлүп турган оң ордуңдун. Эй, анда бакем. О, түйшүгүн тартып ордоңдун түрмөңдө дагы болгонмун. Общум үндүк бакканды ошол жактан ойлондум. Эй, Изат, азыр батирдин баасың асманда башпаана таппай кор болдум. Анан айылыма кеткем, андыктан адатынча корголдун. Болбогондо бул болот ушу кыжылдаган шаарыңда Изат кыйналып өмүр сүрсүнбү? Мага эт ашын жебей айылдын эт ашта жашоо мүмкүнбү? Болду го, батирлер кымбат, бозгундар келип түр түрүлүү. Байкасам, сен да жайкалган балкондон өскөн гүлсүңбү? Кочкунсаң, кээде чүчкүрсөң, кошунаң угуп күлкүңдү. Эй, ак жылдызың айтыштын агайын элге сүйкүмдүү. Эбактан бери сен деле эл менен көрүп бул күндү. 50 000 төлөп батиргең, ой, досум, эптеп жашап жүрсүңбү, эй? Ой, анан анысың аз келгенсип, айылдан шаарга келгин деп айтканы бүтпөйт ушунун. Кояй, сулуу кыз, менден жумуртка сурап турган учуруң. Аламын десең, беремин, ой, Изат, айлансын сенден тукумум, эй. Келбей жатып жериген да кептери кызык ушунун. Үйрүлүп кетпейт жанынан бул үндүк тоок кушунун. Сен берем десең бирдеме, мен сестенип турган учурум. Сасытпайбың үйүмдү, боке, сасыткы чыгып, о, тукумум. Катуу таш тийип башыңа калааны, боке, чаңгансың. Эт ашкан эмес болотум да, эңге көнгөн балбансың. Ордуңа баргансың. Түтөтпөчүң адамды сен качан түтүндөн качып калгансың? Ой, Изат, өткөндү турсаң барактап, мен өмүрдү сүргөм шарактап. Ой, периште эмессиң сен деле, пенде болот адашмак. Бир өмүр ырдайт окшойсуң, ой, мен бир жолу койсом аластап, эй. О, бул кыз экенин ойлору кыскабы же узунбу? Сен табитиң буза бербечи татпай туруп тузумду. Ой, көрбөй туруп тукумду, көңүлүң неден бузулду? Эме кагылайын, Изатым, сага арнаган тукумду сасыткы чыгат дебеген. Күмөндөн сенин арылтып, күттүрбөйүн зарылтып, күкүгүм болсун белегим. Бүгүн кутулайын бир жолу, кулак мээмди жебегин. Күн түнү карап багып алой, сага бир күрп болгон үндүк берейин. Айтып эле тим болбой, бул аткарар бекен айтканды. Жүдөтүп үндүк берем дейт, жүрөгүм озго капталды. Бай болгур, кайдан көрдү элең, ошо балкондон үндүгө бакканды? Эң жерден өскөн уул этаж үйдүң эстейби? Кабат үйдө жашарым кара бала сезбейби? Бастырам деп аткандаң аның балкондон учуп кетпейби? Ой, ары сөзүңө катылат, минтип ак жылдыз менен төгүшсөң. Ой, алып кел албайсың, учуп кетет деп атайылап өзүңө ап келсем үндүк өрүштөн. Сен айылдык эле кыз элең, ар ишке дыкат көнүккөн. Изат, баадалана бербече, балконунан ал тургай баккандар бар көгүчкөн. Кантип эбин таппайсың сен сүп ала деп ийгендең, ой, сүт чыкчу эле го өгүздөн, эй. О, бул ырас, кыз деген элдин чырагы, кыздарга көңүлү буралы. Мына көркөмдүү жыпар эжем бар, көлүмдүн мөлтүр булагы. Эң аксылык сиңдиң Нурай кыз, аксынын улут улары. Ала сонун кыз созулган ошол жибегим, сонунун ырдын чубады. Ал эми касиет кызың нарындан кант кошкондой ыр төксө, кандык элдин кумары. Баткенден чыккан Айжамал барпынын жолун улады. Жакшы кыздар баарысы жанымды көзгө көргөзгөн, ой, жалаңкыч эле мынабу. Акындык жолду жолдогон аз чыккан айым кыргыздан. Өмүрдө кыздар көп болсун, өнөрдөн мунар тургузган. Жигиттер арбын айтышта да жигерин арнап ыр сунган. Орошон талант болчу дайдаң, ошундан келген Нурсултан. Шайлообек мундуз ырдашты, шаа устат жолун туу туткан. Качпаган такыр чындыктан да казармандык Чыңгызхан. Улуттун муңун угабыздан. Улуу мундустан Төрөсүн сөзүн уктуңар да, Төрө Аканов Жылдыздан. Текши балдар жакшы эле, тетирисиң өзүңсүң, ошо телебай кейпин уйгузган. О, макул, тетири мен болоюн, телебай кейпин туйгузган. О, дагы эле чыдап коеюн, далай сөз уккан бул кыздан. Көлөкөм, сенден айланам, көлкүтүп мукам сайраган, көп чыксын сендей кыргыздан. Эй, татынакай досумсуң, тамашабыз жарашкан. Өзгөчө сонун ырларың, өзүңсүң изат жаратман. Тамшандырып укканды таттуу ырлар жараткан. Кумармын ар бир сөзүңө, кумарын элдин тараткан. Боюңда талант болбосо, изат болмоксуң акын каяктан. Жеңилбес сулууң өзүңсүң, ой, досум, жеңи жок өскөн тараптан. Эй. О, кыздар, майрамыңар кут болсун. Жанатан ошол башталышындан айтыштын, алганыңар кут болсун, жалкы болбой жуп болсун. Эми бул кыз кишини бакылдап жеңиш кайда, туугандары? Ушулар экен, байкасам, улутумда туугармары. Эми болоттун болсун тилеги, изат болуп турса барчылык. Элим коомдоң акын кыздарды колдоп турсак жалпыбыз. Келечектен ушулары шекери нар, күлү балкыгыз. Эй, эртеден бери байкасам, эң сонун кыздар сайрадың, энебиз асыл Майранын элеси көзгө тартылып. Эже карындаштарым, эртеден берики ырыңа эл менен бирге балкыдык. Ушул жигерлүү кыздар кечинде чике жигиттер кошо жаркыдык. Бул кыйын кыздар турбайбы, карачы кыргыздын жүгүн артынып. Эк, ушу кыздарың калсын тарыхтан, ой, элим кылымдар бою айтылып. Э, бале. Карап көрсөк тарыхтан да, канекей эне даанышман кыз Сайкал, Жаңыл мырзалар кыздардан чыккан арыстан. Жалтанбас датка Курманжан да жаралгандай намыстан. Бүбү Сара бине да бүт дүйнө назар салышкан. Өтүптүр таттуу бүбүдөй да өзгөчө сулуу жарык жан. Энелер болгон зуурадайдан эмгектен баары табышкан. Азыр да кадырлап көңүл бурсаңар, кастарлап сыйлап турсаңар, өлкөдө кыздар аз эмес, ошоң өткөндөн өрнөгөн алышкан. Э, бале. Төрөгөн чыйыр энебиз, төрөбүз Манас бабамды бап эстеп багып өстүргөн Барысбектей каганды. Саякбай менен Сагынбай да санатың ашкан дабанды. Айтматов чыгармалары да ааламга тегиз таралды. Арыстанбек, Токтогул аруу энелер болбосоң, алар кайдан жаралды? Аял затың элдин эртеңиң, ошо аял зат дүйнөңө караңгы. Эй, бале. Изат Айдаркулова, Болот Назаров.